Эгер силердин жашооңор Рамазандай болсо, өлүмүңөр айыттай болот. Анан Рамазан айында орозого бекем болуу үчүн Рамазан айынын орозосу эң күчтүү диеталардан бири да. Дарылануудун эң күчтүү ыкмасы. Рамазанда курсак бош. Адам көп жакшы нерселерди ойлойт. Ошого Рамазанда бирөөгө тийишсеңиз да үн чыкпайт. Рамазандан башка кезде тийишип көрүңүз эле. Рамазан айы бүткөндөн кийин бир күн айыт болот. Эмнеге айыт болот? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Жер асманды, ай күн жылдыздарды жоктон бар кылган Аллах Таала адамдарды дагы, күн, ай, жылдарды дагы Аллах жараткан. Аллах Таала ошол жерлердин арасынан кайсыл жерди Аллах ыйык кылган болсо, албетте ошону ыйык тутуу милдети. Аллах Таала адамдардын ичинен кимдерди Аллах Таалам ыйык кылган болсо, пайгамбарларды ыйык туткан милдети. Ошондой эле Аллах Таалам айлардын ичинен Рамазан айын, күндөрдүн ичинен жума күнүн, түндөрдүн ичинен кадыр кечесин Аллах тандап алган. Бул жерлердин берекелүү ыйык болгондугунун себеби ошол жерлерде, ошол айларда, ошол күн жана кечелерде мусулмандарга көптөгөн жакшылыктар берилет. Мисалы, ыйык Меккеге барган адамга ар бир жасаган жакшылыгына 100.000 эсе сооп берилет. 1 сом садака кылса, 100.000 сом садака кылды соо болот. 2 рекет нафил окуса, 100.000 жолу 2 рекет нафил окуду соо болот. Ошон үчүн ыйык ал жер. Ал эми Рамазан айы ыйык, себеби 11 айда жасаган ката кемчиликтерди Аллах кечирип, Рамазан айында адамдын соопторун Аллах Таалам көбөйтүп кабыл алат. Бирөө жасаса, көп жасады бул. Нафил ибадат кылса, башка айларда парыз ибадат кылгандай. Ал эми парыздарды 70 эсеге көбөйтүп Аллах кабыл кылат. Жума күндөрү дагы Аллах Таала өткөн жумадан бул жумага чейин кошумча 3 күндүк кылай элек ката кемчиликтерди кечирет. Ошон үчүн ыйык. Кадыр кечесинде Аллах Таала бир эле түн намаз, Кур'ан, зикир, дуа менен таң аттырган, күн чыкканга чейин отурган адамга 83 жыл ибадат кылды деген сооп берет. 83 жыл жашаган бар, жашабаган бар. Бирок 83 жыл ибадаттын сообу бир эле кечеге. Ошондуктан бул кечелер, бул күндөр, бул айлар, бул жерлер ыйык. Ал эми пайгамбарлар ыйык инсандар, себеби алар күнөө жасаган эмес. Себеби алар адамдарды туура жолго баштаган, туура жолго чакырган, акыйкатка, иманга, адеп ахлакка, ибадатка, ыхласка чакырган. Демек алдыбызда Аллах буйрса аз эле саналуу эле күндөр калган берекелүү Рамазан айы келгенине. Учурдагы ай Шабан айы. Шабан айынан дуа кылат эле, Ражаб айынан дуа кылат эле. Аллахым ушул Шабан айын бизге берекелүү кыл жана Рамазан айына эсен аман бизди жеткиз деп. Эми ар бир адамдын оюнда Рамазанга даярдык кылыш керек. Рамазанга кантип даярдык кылабыз? Рамазанга даярдык биринчиси Аллах жеткизсе эсен аман мен орозо кармаймын деп бекем ниет кылыш керек. Анан ар бир адам өзүнүн ден соолугун өзү белгилеп биле албайт. Доктурларга кайрылып, мен орозо кармасам болобу же болбойбу деп доктурларга кайрылыш керек. Доктурлар эгер айтса, сиздин ооруңуз менен орозо кармасаңыз, ооруңуз айыкпай көпкө созулуп кетет, же ооруңуз күчөйүп кетет. Сиз азырынча быйыл кармабай эле туруңуз десе, мусулман адам
doktor musulmon bo'lib, orozonun farz ekenini bilip durup, ошондой диагноз коюп айтса, ал адамдын орозо туткандыгы соопчулукка жатпайт. Себеби Аллах Таала орозону farz кылганда айык Куранда айткан. Ауzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhellezine amanu. O iman keltirgenler. Kutiba aleykumus siyamu. Sizlerge orozo tutup farz boldu. Kema kutiba alellezine min qablikum. Sizlerden algaçkı ümmetlerge de farz bolgonday. Demek biz gelemez eken, bizden algaçkı peygamberlerden ümmetleri de orozo tutkan eken. Kaçan bir nerse jalpı elge gelse jеңил bolot. Misali pazarda bir sodagerdin sodası bolboy turgan bolsa kıjalat bolup oturat. Anan birazdan koşnası kirip bugün soda bolboy atat dese kichine jеңил deysin. Bu koşnada da soda bolboy atıp. Anan ikinci koşnası kirip bugün takır soda bolboy atat dese jеңил bolot da. El katar eken meniki dagı, men delemez eken barında ele soda bolboy atıp degen bir jеңилдик sezilet adamız. Oşonda ele bizge orozo sizlerge farz boldu degende biz ele orozo tutabızbı. Bizdin de günahız bar ele degen bir kıyın da erteң menden kechke çeyin adam akça taratkan jеңил tamak jebe degen kıyın boldu. Tamakı bar bolup turup jebe, içpe, jakındık kılba degen bul оор. Algaçkılar da tutkan dese bizge jеңил bolat da. Musa paygambardын ümmeti de tutkan mı? İsa paygambardın ümmeti bari tutkan dese anda biz de tutabız. Bizge dele bul jеңил sezilet. Anan faman kana minkum maridan. Emislerden kim Ramazan ayında orup jatkan bolsa, aw ala safarin je alıskı saparda жүрgөн bolsa, fa'iddatun min ayyamin ukhar. Anda ayıkkandan keyin oşo kança günüңüz kalgan bolsa, oşonço gün orozo karmaysiz dep Allah Taala den soluğu начар orup jatkanlarga жана saparda жүргөндөргө уруксат берген. Özün kıynap, жок men oruğum küçöyüp ketse dagı, men ayıkpay kalsam dagı, men orozo karmay berem. Özün kıynap, orozo karmasa orup kaların bilip orozo tutkan bul takvaçılık, soğupçulukka жатпайт. Belki bir şeriat doktorlarga hukuktu köp berip koygan. Sebebi doktorga barıp turup ukol kılış üçün şımınız çeşip berseniz günah bolboyt. Nege? Doktor ukol kılat. Jönle köçöde çeşseniz bolboyt, günah bolat. Doktordun janından nege günah bolboyt? Sebep doktorga ruhsat. Oşonda ele doktor sizge aytsa, siz alыс saparga bargan bolboyt dese, siz uçurda barbay turasız. Ajılıkka, umraga, alыс saparga barbay turasız. Bu doktorlardın sözün atkarı, oşolarga amal kılуу mildet. Demek Ramazanга daярдануу үчүн birincisi oşol. Har bir adam den soluğun tekşertip bilbeyt. Mümkün ki bir orular misalı sahar oruları 2 saat sayın jep turuş gerek. Jebese sahara küçöyüp ketet. Aşkazanı orusu var, yazı orular var, daha başka türlü orular var. Oşolar musulman doktordan tekşertip alıp, anan oşoga jaraşa daярдык kılat. Bir. İkincisi, emi orozo içinde çımın jutup alsam ne bolot, darattan keyin su içip alsam elem ne bolot dep oşondoy maselelerden kıyınalbaş üçün orozodan murda meçitinizin imamına barıp 1 saat 2 saat vaktısını alıp orozoga tiyешелүү бүт маселелерди, суроолорду сурап алалы, мына ушул даярдыкты. Мен ушундай жерде иштейм, ал жерде чаң болот, топурак болот, ошол чаң жутуп алсам не болот? Ошондой суроолорду эртең менен уктап калсам, таң атып күн чыгып калсам не болот? Эми азыр баарыңыздарга бир маселени ушул жерден айтсак, баарыңызга дал келбей калышы мүмкүн. Sebebi kebir adamlarga çaң jutsa oğuzu açılат, kebir adamlarga açılbayt. Emnege? Sebebi anın iştegen jeri oşol. Bir adam tegirmende işteyt. Taş tegirmende işteyt, al jerde çaң, al jerde dayıma oşonday. Jutup alsam ne bolot? Eşteke bolbayt, mege iştegen jeri oşol. Ekinci adam çaң жерге барып туруп çaң jutup alsa oğuzu açılıp kalat.
Ошого маселелерди өзүңүз барып, иштеген жериңизди, жашыңызды айтып, алымдардан маселесин сурайсыз. Мисалы, орозонун кээ бир маселелери жашка да карайт. Ошого алымдардан барып, ар бирибиз маселелерибизди тактайлы, мен укол алам. Молдоке укол алсам болобу? Капельница алсам болобу? Дагы башка нерсе кылсам болобу? Же болбойбу? Деп өзүбүзгө тиешелүү орозого маселелерин сурап алам. Анан ооз ачарда мен ошол күн батканда ооз ача албай калсам не болот? Же болбосо намаз окубайм, орозо кармасам не болот? Же бир тууганым бар, намаз окубайт, орозо кармасам не болот? Толтура маселелер бар. Ошол маселелерди сурап билип тактап, анан Рамазан айга даярдык кылышыбыз керек. Орозо башталып, анан орозонун бир канча күн өткөндө, анан бул кандай болду, тигил кандай болду, билбей, же орозо кармайымбы, же жеп эле алайымбы, андай болбош керек. Ар бир нерсенин илими ошол учуру келгенде парыз болот. Сентябрь, октябрда бизге орозо илими парыз эмес эле, бирок февралда парыз. Неге? Себеп февралда Рамазан айы келет да. Ошондуктан илим алуу ар бир момун мусулманга парыз дегени ошол керек учурда. Рамазан айы келди, эми Рамазандын парызы эмне? Рамазанда эң негизги эмне? Ниетти качан кылыш керек? Кантип ниет кылыш керек? Суу эле ичип алып, ооз бекитсе болобу же болбойбу? Же эртең менен таң атканда турдуңуз, гусул алыш керек. Гусул алайымбы же саарлык жейимби? Бирөөсүн эле үлгүрөмүн. Жуунсам ачка каламын, саарлык жесем анда жуунбай калам. Эмне болот? Ошолорду так баарын мешитиңиздин имамы, жашаган жериңиздеги алымдардан тактап сурап, Рамазан айына даяр болуп туруп киришибиз керек. Рамазан орозосун ушундай кармоого ниет кылалы. Аллах Таала ошол бир айдын ичинде биздин 11 ай атайлап эмес, мүмкүн бир унутуп калып, байкабай, атайлап эмес жасаган ката кемчиликтерибизди кечире турган ай болсун. Өзү Рамазан деген сөз араб тилинен кыргыз тилине которулганда күйгүзүүчү деп которулат. Нени күйгүзөт? Күнөөлөрдү күйгүзөт. Биз 11 ай күнөө кылып, шайтан герой болот. 12 айда, Рамазан айында Аллах Таала баарын тазалап койгондо, нөлгө түшүрүп койгондо, шайтан кайра үмүтсүз болуп калат. Кайрадан дагы 11 ай аракет жасайт. Анан Рамазан айына кандай эле маселелерин үйрөнүп, ден соолугубузду иликтеп, тактап, Рамазанды баштагандай, ошондой эле Рамазанга чейин ниеттерибизди дагы түздөп, жүрөктөрүбүздү дагы тазалап, орозо келатат. Эми ушул орозого мен бир карызым жок болуп, бирөөдөн бир акысы жок болуп мойнумда таптаза болуп Рамазан айына кирейин. Бул өтө улуу ай. Өтө улуу ай. Аллах насип кылды, демек сизге бир нерсе берет. Анан Рамазан айында орозого бекем болуу үчүн жаныңызда досторуңуздан бирөөсүн, кошуналардан бирөөсүн, экөөсүн, же иштеген жерден 1-2 адамды орозо тутканга даярдасаңыз, орозо тутууга ниети жоктордон өзүңүз Рамазанга бекем болосуз. Эгер ар бир орозо тута турган адам бирден кишини орозого даярдаса, анда былтыры 1000 адам орозо туткан болсо, мисалы, быйыл 2000 адам болот. Орозонун пайдасы, мындай деп ойлобойлу, намаз, орозонун пайдасы бул өлгөндөн кийин эле тиет, бул дүйнөдө акчанын эле пайдасы тиет. Жок. Ошо Рамазан айынын орозосунун пайдасы туугандар биринчи ушул дүйнөгө тиет. Кандай тиет? Аны ниет кылбасак дагы Рамазан айынын орозосу эң күчтүү диеталардан бири да. Дарылануудун эң күчтүү ыкмасы. Канча адамдар, мисалы, жөн эле айтканда арыктай албай жүрөт. Канча адамдар бир түрдүү оорудан кутула албай жүрөт. Дүйнөлүк деңгээлдеги эң күчтүү, мыкты профессорлордон бири 10 жыл изилдеп жатып,
köptөгөн bir 10 жылбы, 20 жылбы изилдеп, кандай кылганда өтө коркунучтуу, адамдын өлүмүнө себеп боло турган оорулардан сак калса болот деп дары ойлоп чыга албай, ошонун бир ыкмасын ойлоп чыккан экен. Bir жылда бир эле жолу 25 күндөн 30 күнгө чейин 15 сааттан 20 саатка чейин ачка жүрүү, бул ошол оорулардын алдын алып, ошол оорулардан сактайт экен. Деп дүйнөлүк сыйлыкты сураганда мусулман профессорлор айтат, бул жаңылык эмес бул. Мусулманчылыкта бизде анысыз деле İslam dininin 5 türkügünün biri, bir жылда bir жолу сөзсүз bir ay açka kalış gerek bizde. 15 saattan 20 saatка чейин biz ibadat ana açka kalabız. Demek orozo karmao menen biz özümüz baykabagan türdө Allah bergen amanat bolgon den soluktu kançalık dengelde çыңdap alabız. Doktorga barsanız, doktor ne deyt? Bul nerseni jebeňiz, sizin oruňuzga ziyan, bul nerseni jebeňiz dese biz saktan albayбыз. Ramazanda oşol je degenderdi de jebeýiz. Jebe emes, jey turgandardy da jebey. 15 saat özü aşkazandağı bolgon eň oor nerseni aşkazan 6-7 saatta anı işini bitirip koyat. 10 saat aşkazan taptaza, 15 saat aşkazan taptaza. Ertesi günü dağı oşondoy. Oşonty bir aydın içinde doktorlardan da soraňyzlar. Ötö densolukka ötö paydalуу nerse. Anan adamdın aşkazanı boş bolgondan keyin büt küç başka barıp, meýege barıp adam köp jakşı nerselerdi oylay başlayt. Kursagybız tok bolgonda büt energiya, bardyk küç aşkazanda bolat, oşonu eptep bir ötkörüş gerek. Bir nerseni oylayın deseniz de kursağınız tok bolgonda balanız gelip ata belesmet al berse balam erteň deyiz. Erteň kündüzü süйлөşöz bul maselelerde. Ayalыңız kelip de bir nerseni aytsa, uşunu erteň süйлöşsek bul büt nerseni emnege kийинкиге kaltıras. Sebep uçurda büt energiya başka jer menen alekti. Ramazanda kursak boş. Adam köp jakşı nerselerdi oylayt. Men azır ibadat kılıp açka kalıp jatam. Kebir adamlar jıl 12 ay açka kalıp jatat. Oşolorgo kim jardam beredi? Men oşolorgo da jardam berişim gerek degen jakşı oylor payda bolot. Ramazan ayında adam aç kalganda alsırayt albette. Alsıraganda adam balasına kiçipeyellik sıfat keledi. Allah'a jakkanda. Oşoga Ramazanda biröge tiyişseniz de ün çıkmayt. Ramazandan başka kezde tiyişip görüңүз ele. Ramazanda bar ele joş, nege joş bolot? Sebep bu jalkooluk emes. Bul bir türdü denenin alsızlığı, ruhtun küçtүүлüğü. Ruhani adam küçtүү bolot. Anan Ramazan ayında adam bereşen bola kalat. Ramazandan başka kezde bir dosun çayxanaga alıp barıp çay alıp berбеген adam meşitти barını uyga çakırıp oğuz aşar kıldırat. Makul el katarı bolsa dagı, birok şunçalık bereşen bolup jatat adamlar. Kengpeyil bolot, bereşen bolot. Demek bir ay Ramazanda Allah Taala biz sizlerdi kanday jaşoonu üretip bir aydan keyin emne kılat, emi 11 ay uşunday jaşagıla dep koya beretdi. Ramazan ayı bütkönden keyin bir gün ayıt bolot. Emnege ayıt bolot? Karap görseniz 30 gün Allah'tın aytkanın jasagandığımız üçün bir gün Allah Taala bizge mayram kılıp beret. Ayıt günü oroza karmagan günü bolot. Allah Taala ne de jegile, içkile, koşnalar tuğanların üyüne konokko bargıla, konok toskula, bir-biriňerge belek bergile, kıskası bugün silerge bir aylık iştegen akıňardy berilet. Bul bir aylık Ramazandan kiyinki bir kündük ayıt bizdin jaşoobуздун körgözmösü. Eger silerdin jaşooňar Ramazanday bolsa, ölümüňer ayıtday bolot. Adam ölgönde uşunday mayram bolot, al mayram 3 gün bolboýtdy. Al mayram tügönböy turgan mayram bolot. Orozo günü, orozo ayıt günü karasaňyz, koy soybogan adam dağı. Her bir adam içinden bir kuanıp jüret de, körgön adamdy mayramyňyz menen.
Başka mayramlarda, misalı жаңы жыл же başka mayramda korkup tartınıp mayramыңız menen birөө көрүp kalбасын dep mayramыңız menen dep ayt. Orozoda kıykırıp жүрөт da mayramыңız menen. Adamlardın içinden bir kuvanç bolat da. Birөөдө эчтеке жок, bir çırak-pıraktar da askan emes, эчтеке болгон жок. Үйгө келсеңиz ар bir үйдө кой да союлган эмес. Kadimkile kun, birok içimizden bir kuvanç var da emnege? Sebep biz bir ay işledik de. Bir ay Allah Taala orozo karmagıla degen, jebegile içpegile degen makul dedik. Kaladыңды açsanız tamak aç durat, muzdak, susunduk durat. İçkiniz kelet birok içpeyiz. Nege? Sebep Allah aytkan. Bir ay Allah aytkanday jaşaganыбызга Allah bir gün ne kılıp beret? Mayram kılıp beret. Emi biz ömür boyu oşonday jaşap көрсөтөлү Allah Taalaga. Ömür boyu Allah'ın aytkanын jasap, Allah Taala tıygan nerselerden tıyılıp jaşap görölü, bizdin ölgön günübüz ушундай mayram bolat, oşol mayram 5'ke çeyин ulanat da. Oşoga jıl sayın. Andan keyin Ramazan ayında meçitlerde hatım Kur'an bolat. En az bir meçitte bir para Kur'an okulat. Oşol albatta başka күндөрү meçitke kelseňiz 5 minutda, 10 minutda namaz bütöt ketip kalasız. Birok Ramazan ayında bir ayda gününe 20 rekat, 600 rekat 30 günde namaz bolat. Her bir rekette bir betten Kur'an okulsa 600 bet bir Kur'an toluğunan okuldu bolat. Jok degende Ramazan ayında bir jolu Kur'anды toluğunan ugup kalgan bolabız da tuğanlar. Oşogo kaysil jerde kıska tarawih okulat eken dep izdep oşol жерlerге барбай өзүбүздүн мечитибизде эле bir paradan Kur'an'a turup bersek öte жакшы. Belki bir күчтүүрөктөр же вакыты азырактар 10 күндүк, 15 күндүк, 5 күндүк карыларды сүйлөшүп ошол хатым Kur'an кылат. Ал дагы туура. Бирок андан кийин 30 күн барыбир окуш керек. Рамазан айынын bir дагы керемет, bir кызыктуу жери орозо бүтүп кайсыл bir күн, birinci күн, экинчи күн орозо мына бүтүп, азыр күн батат, мына 5 минут kaldı деген учур орозонун эң маанилүү учуру да. Elestetiңиz 15 saat jеген жоксуз. Кээ бир адамдар өтө тамакты жакшы көрөт, чын. Кээ бир адамдар суусундукту ошо чоңураак бөтөлкө болсо ичине кирип алып ичкиси келет да. Ушунчалык суусундукту, мисалы бирөө чайды, бирөө сууду жакшы көрөт. Бирок 5 minut калган, дасторконго коюп койгон, муздатылган өзү жакшы көргөн ичимдик, өзүгө жаккан тамак, мөмө жемиштер, өзү орозодо кичине ач көз болобуз да, базарга барсак баарын сатып алабыз да. Дасторконго коюп күтүп турат, улам саатты карайбыз. Улам саатты карайбыз. Ошол ахвалды, ошол көрүнүштү периштелер дагы көрүп турган болот, Аллах Таала дагы көрүп турган болот. Аллах Таала периштелерден сурайт экен, булар ач калган эмес, билип туруп. Ач калган эмес, Аллах булар өтө ач калган, азыр атасын да тааныбайт буларчы азыр. Чаңкаган эмеспи? Ушунчалык каттуу чаңкаган, азыр төөдөй суу ичет булар. Анан эмне ичпейт анан десе, я Аллах, senin өкүмүңдү күтүп турушат. Sen таң аткандан күн батканга чейин деп айттың эле, буларда Насаат медиа боюнча күн бата элек ал. Ошол күн батары менен дуасын жармысын айтып, анан Аллах Таала сурайт экен, булар нени каалайт десе, Аллах senin кечиримдүүлүгүңдү каалайт. Эмнеден коркот десе, Аллах булар тозоктон коркот. Allah Taala periştelerdi güve kılıp ayta degen, sizler güve bolgula, korkkan nerselerden sakladım, tilegen nerselerin berdim deydi. Oşuğa orozoda, oğuz açardağı bul körünüştü koldan çıkarbaş gerekti. Misalı, oğuz açar saat 7'den 15 ötkönde oğuz açar vaktısı bola turgan bolsa, kun bata turgan. Biz oşonon bir 5 minut 10 minut murda oturup oşol jerde dua kılıp otursak en sonun. Birok 7'den 15 minut ötüp 16 minut boldu. Anan çurkap jüröt birödü karasanız. Bir su bergile ozum açıp olayın su. Ozunuz açılıp kaldı sizdeki. Nege? Vakit bitti da. Oşol kun batışı menen sizdin oğuz açkandığınız dal kelgendigi mına uşul jakşıdı.
Пайgambarыбыз sallallohu alayhi vasallam aytkan, menin ümmetim ar daima жақшылықтың üstünde bolat, kaçan oğuz açardı öz vagında kılıp жүрse деген. Oğuz açar ötüp kötüp 7'den 20 minut ötken birөө kurma izlep жүрөт. Bir kurma bergilek oğuzum açıp alayın. Yok, bul anday nerse emes. Kurma jesеңiz anan ошондон кийин oğuzunuz açılат. Yok, oğuzunuz açılıp ketти. Kандай эле таң атканда siz уктап жатсаңыз дагы oğuzunuz жабылып кеткендей, 7'den 15 ötkөндөн кийин oğuzunuz açılıp кетет. Болгону siz ошол кызыктуу убакытты колдон чыгарып койдуңуз да. Мечитте бололу, сапта туруп, жаныңызга bir суу алып алыңыз. 5-6 kurma alıp alsanız canınızdagı bir жактан 2 kişi, bu жактан 2 kişiге birden kurma veresiz. Одноразовый стакандан салып алган болсоңуз, birden суу куюп бересиz. Элестетиңиз, 15-20 сом менен 5-6 кишини ифтарлык кылдырып атасыз. Оğuz açардын сообун айтканда пайгамбарыбыз, канча кишини оğuz açtırсаңар, ошончо кишинин орозосунун сообун Аллах сиздерге дагы берет дегенде, сахабалар айтты, Аллахтын элчиси, биз өзүбүзгө араң тамак аштабабыз. Балдарыбыз биз элди кантип оğuz açtырабыз дегенде, bir kurma жокпу деген. Барга. Оңой жол. Намазга барып, шамга барабыз. Жаныбызга салып алалы kurmadan 5-10'du. Азыр арзан. Анан оң жакта бардыгына birden берип, одноразовый стаканга жарым стакандан суу куюп берсеңиз, азан айтканда, азан айтып бүткөндү күтпөңүз. Аны азанчы күтсүн. Биз ушул Allahu Akbar dedibi, ошол азанды баштаган заматта биз оğuz açышыбыз керекти. Жада калса азанчы өзү дагы оğuzун ачып алып азан айтыш керек. Эмнеге? Күн батты да. Күн батты, күн баткандан кийин азан айтылат. Күн батса оğuz açıldı. Ошого азан айтып бүтсүн. Азан айтып бүткөндөн кийин анан узун дуа. Андан кийин оğuz ачкан бир кечигип калган болобуз. Ошого иншалла ниет кылалы. Кыйык берекелүү Рамазан айына жалгыз эмес үй бүлөбүз менен ниет кылабыз. Анан жаш балдарды көп кыйнай бербеңиздер да. Кээ бирөөлөр өзү шариатта жок таквачылыкты кылган жакшы эмес. Кичине балдарына да тамак бербейт экен да, орозо. Жок, тамак бере бериңиз. 9 жашка чейинки кыздар, 12 жашка чейинки балдарга тамак бере бериңиз. Эгер баары кармаса, жаш балдарыңыз деле кармап, обедте тамак жеп алып, ифтарлыкты да кылса, анда эч маселеси жок, кыла берсин. Жаш балдар ошентип орозо туттум боло берсин. Анан орозодо бирөөдү тамак жеп жатканын көрсөңүз, жакшы ойдо калалы да, бул ооруп жатат бул адам. Доктурга барса, доктур айткан орозо кармаба деп. Ошого орозо кармаган жок. Же бул адам унутуп калып жеп жатат. Орозодо бирөө унутуп калып жеп жатса, көрө албастык кылбаш керек. Жей берсин алчы. Жеп, ичип, жакшына тоюп алсын. Анан же болбосо бул алыстан келген мусапыр. Мусапыр да орозо кармабайт. Жакшы ойдо калалы да. Өзүбүз кармадыкпы? Аллах кабыл кылсын. Берекелүү болсун. Бирок ошол эле учурда мээни таза туталы да. Орозо кармабаган ар бир адам эле оğuz ачык эмес. Анан орозодо чындап эле бир сиз тааныган адам, орозо кармаган адам тамак жеп жатса үн чыкпаңыз, жеп алсын. Ким орозодо унутуп калып жеген болсо, Аллах Таала ал адамды сыйлаптыр, курсагын тойгозуптур, орозосун да кабыл кылыптыр да. Ошого ушул моментте биздин унутчаактыгыбыз көп пайда берет да. Аллах Таала баарыбызга келе жаткан ыйык Рамазан айын Аллахка жага тургандай кылып күтүп алып, Аллах разы боло тургандай кылып орозолорду, таравихтерди, ибадаттарды аткарууга Аллах насип кылсын. Жана Аллах Таала баарыбыздын жүрөгүбүздөгү болгон шар'ий ой тилек арман максаттарыбызга Аллахым жеткизсин.